Ысык Көлдөн чыккан жети акенин кенжеси Кыдыр эке быйыл 170 жылдыгы. Бул мааракеге карата убагында өзү жердеген Кереге Таш айылында чоң майрам белгиленди. Эске салсак, 1993-жылы анын 150 жылдыгы белгиленип, Кереге Таш айылынын четине бийиктиги 16 метр болгон күмбөз тургузулган. Иш чара бул күмбөз алдында Кыдыр акенин арбагына куран түшүрүү менен башталды. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Андан соң чогулган элге чакан концерт уюштурулуп, Кыдыр акенин басып өткөн жолу, кыргыз элине кылган эмгектери өкмөт мүчөлөрү, Жогорку Кеңештин депутаттары жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан айтылды. Мына, Кыдыр акебиз жөнүндө айтканда, көбүнчө ошо 16-жыл жөнүндө айтылат. Мына, 16-жылы эл козголуп, эл көтөрүлүп, дүрбөп турган убакта ошо элдин пикирине, элдин маанайына, элдин ошол кездеги багытына каршы сөз айтып, элди токтотууга аракет кылышы мына накта даанышмандык. Мааракеге Кереге Таш айылына жакын жайгашкан айыл тургундарынын баардыгы келишти. Алардын баардыгы бата тургандай боз үйлөр тигилип, казан асылып, даам берилди. Балдар үчүн селкинчек жана ушул сыяктуу оюндар өткөрүлдү. Келечек урпакка. Бул күнү Кыргызстандын баардык дубалынан өкүлдөр келишкен. Ошол эле ат оюндарын сүйүүчүлөр, мүнүшкөрлөр, саяпкерлер. Чогулган калың элге куш таптоочулар кызык оюн көрсөтүп, ителги бүркүттөрдү, көгүчкөн, түлкү, коён сыяктуу жандыктарды алдырышты. Бул эми бүркүт 4 жашта бул. Булар эми түлкүгө салынат, түлкүдөн башкага сала элекпиз. Эми азыр бияк тойдо азыр түлкүгө кое берели деп турабыз. Эми азыр көрөбүз, табы кандай болду, буюрса, элдин астында. Мааракенин мөөрөйүн кызыткан ат оюндары болду. Анда кыз куумай, улак тартыш жана ат чабыштын баардык түрү боюнча жарыш болду. Байгелер акчалай сыйлык жана авто унаалар болду. Байгеңиз кут болсун. Ак жол той болсун. Рахмат. Ак жол той болсун, баатырлар. Атыңар арыбасын. Кудай буюрса, бүгүн майрам жакшы, көчө улак да аябай жакшы, жогорку деңгээлде өттү. Көлдө мурунку оюндарда 12 команда бир маалда чогулчу эмес экен. Ошо көлдө көчө жанагыдай мамлекетте көлдөгү жаңжал, тиги бу ызы-чууларына карабастан 12 команда чогулуп, жакшынакай оюн болду. Бүгүн мына ошо Кыдыр акебиздин 170 жылдыгына арналган ат оюндарын өткөзүп атабыз. Кудай буюрса, баары жакшы, тынч, элдин маанайы ачык. Эске салсак, Кыдыр аке калмак менен кыргыздын ортосунда элчи катары белгилүү болгон Олжобай бийдин небереси. 1861-жылы 18 жаш курагында болуш болуп шайланган. Кыдыр аке орус эли менен кыргыз элинин ортосундагы байланышты чыңдоого жигердүү катышкан. Романовдор династиясынын 300 жылдык салтанаттуу мааракесине Каракол уездинен кадырман делегат катары чакырылган. Эки элдин ортосундагы байланышта көрсөткөн элчилик ишмердиги үчүн ага күмүш медаль жана полковник чини ыйгарылган. Калыстыгын, акылмандыгын эл баалап, чылыктап сактап калган. 1916-жылдагы Үркүн окуясы учурунда Ысык Көл өрөөнүнүн баардык айылдары Кытайга качканда, Кыдыр аке Орусия империясындагы өзүнүн баркынын бийиктигине байланыштуу өзү жашаган Кереге Таш, Сары Камыш, Кайрым Айрык жана башка айылдарды орустардын куугунтугунан аман сактап калган. Талайбек Илипаев, Жакшылык Чортонов, Ысык Көл облусу, Күн Сереп. Барлык суммасы где-то 350 000 сом байге тапшырылды. Биринчиге.